Мынакей негизги биздин ушул орчундо жалпы маселелерге токтолуп кеттиңиз. Эми деги эле мына ушул илдеттин биздин коомчулукка, элибизге бир эле ушул кандайдыр бир көйгөйлөрүбүздү гана ачып көрсөтпөстөн бунун оң жактары да болду деп кайсы бир серепчилер, окумуштуулар деги эле бир коомчулукта дагы ушундай сөз болуп жүрөт да. Мисалы калсак ушул бай менен кедейдин статусу бирдей экендиги билинип калды. Илдеттин алдында эч ким өзүнүн статусуна карап тандалбастыгы бул жерден көрүнүп калды да. Деги эле сиз ушул илдеттин биздин 2 ай бою көрүшүп аткан ушул илдетибизден учурунда кандай оң жактарын көрө алдыңыз? Эми мен бир жагынан оң жактарын сиз айткандай коомчулук аралашып көптөгөн жарандардан кабар алып жаттык да биз дагычы. Ошол жерден көрдүм. Мен элимдин бейлинен келдим мындай туруп ыраазы болосуң да. Себеби мамлекетте баягы ушундай оор кырдаалда деп бүтүн наны бар жарты нан кылып жарымын алып чыгып жанагы өзүнүн оңушусунан кабар алып же болбосо оору кирип келгенден кийин ал бай менен кедейди айырмалабай жокту же болбосо анын амали бар эле же болбосо бунун статусу чоң эле бунуку жөнөкөй арабакетчи эле дебейди. Бирдей жокту да мисалгачы буга чейинки жуккандары андан кийин жанагы биз мына биринчиден тамак аш жагынан алып карасак эми коомчулукта ушуга көбүрөөк басым жасап жүгүрүп жүрөт да ошол жерде канчалаган биздин буга чейинки көрсөтүүлөрдө же болбосо коомчулукка билинбеген мындай патриот агаларыбыз бар экен да элдерден кабар алып жөнөкөй базарда иштеп жүрүп өзүнүн ак эмгеги менен топтогон акчаларын дагы өздөрүнүн тамагын эле ойлобостон өздөрүнүн бала чакасын ойлобой баягы элден кабар алып боорукерликке тартты десем жаңылбайм да. Бүгүнкү күндөчү эл ушунчалык боорукер экен биздин эл өзүнүн үйүндө тамак ашынан ашканын же болбосо жарымын элине бөлгөн дагы үй бүлөлөр болду да. Канчалаган бүгүнкү күндө ижарачылардын ижараларын албай койду өздөрүнүн квартиранттарынан акчаларын албай койду. Бул дагы деген бул бир мамлекетке караганда дагы элдин ушунчалык арада ынтымактуу экендиги көрүнүп турду да.